Сооротуучу Кудай. 9-октябрь. Жараткандын алдында коркунучта жашоо керек. Буга кандай карайсың? Бул Кудайдын алдында титиреп, калчылдап калуу дегендик эмес. Ал бизге кандайдыр бир табигый кырсыктарды жиберип башыбызга мүшкүл салып жибербесин деген коркуу дагы эмес. Таптакыр андай эмес. Кудай биздин атабыз. Кудай тирүү. Жана сен аны менен мамиле түзө аласың. Жана түзүшүң керек. Ал инсан. Кудайдын алдында коркуу деген бул аны капа кылып алгандан коркуу, ага жакпаган иштерди кылгандан, күнөө кылгандан коркуу. Сезимтал, эстүү балдар ата-энесин капа кылуудан, же тарынтып алуудан коркушат. Бири-бирин баалаган достор да бири-бирин капа кылгандан коркушат. Ыйса аркылуу Кудайдан кечирим алган адамдар анын алдында жашашыбыз керек. Аны капа кылып алуудан коркконубуз туура. Айрыкча биз Кудайдын биз үчүн кандай курмандык төлөгөнүн билгенден кийин, мага өмүр бергенде мен кантип капа кылгым келсин? Ал бизге керек болсо 2 жолу өмүр берди. Биринчи жолу наристе болуп төрүлгөндө, экинчи жолу тобо кылганда. Кудайдан кайра төрүлгөндөр кимдин алдында коркуп, кантип жашоону, шүгүр кылууну билишет. Кудайдан коркуп жашоо деген формуланы алыс алып койбой, жакыныраак бир жерге кармап, жүрүүнү сунуш кылат элем.